Ишкерлик менен алектенген жылдарыбыздан башынан баштап ушул банкта биз баягы счет ачып, кызматынан пайдаланып келебиз. Жалпылап айтсак, бир канча жеңилдетилген, бизге пайдалуу кызматтары көп. Жалпы жааматка дагы ыраазычылык билдирип келип кетким келет. Эмнеге дегенде, бизге баягы банктын гана кызыкчылыгы эмес, кардарлардын да кызыкчылыгын жогорку орунга коюп келет. РСК Банктын Талас филиалында 26 адам эмгектенебиз. Филиал банктын баардык кызматтарын көрсөтүп келет. Анын ичинде аманаттарды кабыл алуу, насыяларды берүү, акча которуулар, мамлекеттик жана башка төлөмдөрдү кабыл алуу, кардарларга ыңгайлуу шарттарды түзүп берүү биздин банктын эң негизги милдети. Ошол максатта филиал түшкү тыныгуусуз иштейт. Аманаттардын эң ыңгайлуу жана эң узак мөөнөттөгү түрлөрү көп. Ошондой эле филиал өкмөттүк долбоорлорду ишке ашырып келет.